Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай Ошский райондо жайгашкан 105 сериядагы 5 этаждуу домдон, ортоңку подъездден, төртүнчү этаждан сатыла турган квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Домдун алды кенен, чоң, парковочный место ошончо. Зайнабидинова тараптан кирсеңиздер болот же мына Мээрим ресторан, вещевой рынок бар, ошол жактан келсеңиздер болот. Көрдүңүздөрбү, киргениңиздерде мына оң жакта ортоңку подъезд, төртүнчү этаж. Чыгып барыңыздар, мощный эки бөлмөлүү квартираны көргөзүп берейин. Ошская 18, так дарегичи. Так, ортоңку подъезд, төртүнчү этаж. Төртүнчү этажга чыксаңыздар, ушул квартира сатылат. Эшикти ачып киресиздер. Мына. Сонун эки комната. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын дей турган болсоңуздар, лайктан басып сактап алыңыздар. Бул конок бөлмөсү, техпаспорт колунда, сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Бул балкон болот, билесиздер. Мына 105терде ушундай сонун балкону бар. Бул жак ошо Карасуйская көчөсү, вещевой рынок деп койсок болот. Так, ушундай сонун экен, досторум. Бул жак санузел. Так, мына көрдүңүздөрбү? Мына, сонун болуп турат. Унитаз, мына баары бар. Жакшы, жакшы, өтө жакшы. Кладовка. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Болду окшойт, баарын айттым, көргөздүм. Бул конок бөлмө болуп атат. Мына жактары спальня комната болуп атат, туугандар. Жакшы.